Дүү ашууга кар жаагандыктан Бишкек тарабы чоң унаалар үчүн убактылуу жабылып, жолчулар карды тазалады. Каттам 3 сааттан кийин ачылды. Бул аралыкта кышка даярдыгы жок айдоочулар чектүү алынгыча күтүүгө мажбур болушту. Урматтуу шоферлор, менин жонгологум улусу үчүн өтөлбөй Сосновкада турам. Мүмкүнчүлүк болсо, ушул жонголоңорду жайкысын кышка алмаштырып алгыла. Жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматы унаа базарларды, автобекеттерди кыдырып, кышка карата камылгасын көрүү керектиги тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Эгер транспорт каражаттары талапка жооп бербесе, мыйзам чегинде чара көрүлөт. Эгер да айдоочулар, жүк ташуучу, оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары же болбосо, эл ташуучу унаалардын айдоочулары сезонго ылайык дөңгөлөгүн алмаштырбаса же ошондой эле техникалык абалдар бузук боюнча төө ашуу ашуусунан өтө турган унаалар болсо ашуудан өткөрбөйбүз дагы мыйзамга ылайык чара көрүлөт. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасы күз кыш мезгилинде кар тазалоо иштерине техникаларды даярдап 45 000 тоннадай инерттүү материал топтогон. Жол тейлөөдө жалпы 450'нин тегерегинде техника болсо, азыркы күндө 90% даярдыкта. Ал эми түндүк менен түштүктү бириктирген негизги каттамдагы бийик төө ашууда учурда абал туруктуу. Төө ашуусуна деп 9-чу жол тейлөө ишканасы иш алып барууда азыркы күндө. Ал жакта бүгүнкү күндө иштеп аткан техникалардын саны 6 техника иштеп атат. Жаңы техникалардан дагы кошконбуз, жаңы келген техникалардан. Инерттик материалдар жетиштүү. Быйылкы жылга 7000 тонна инерттик материал каралган. Бүгүнкү күндө азыр ушу төө ашуу ашуусунда 1500 тонна инерттик материал бар. Бул толук жетиштүү, дагы жана ташылып атат. Өлкө аймагында башка ашууларда да тазалоо иштери жүрүүдө. Жолдор ачык. Тиешелүү министрликтер тоолуу аймактар жана ашуулар аркылуу каттаган айдоочуларды чынжырча көрөк ала жүрүп, унаа дөңгөлөктөрүн кышкыга алмаштыруу керектигин эскертет. Уланбек Тиханбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.